Ал эми, ардактуу коноктор, кийинки чакыра турган биздин агабыз, биздин устатыбыз, жаңылышпайбыз, куудул пародист, ырчы агабыз. Алдыңыздарда ким? Ошо Канат Шанаев. Кол чабыңыздар. Өчүр. Жаштар, рахмат, кол чапканыңыздарга рахмат. Ассалому алейкум, урматтуу шаарыбыздын тургундары, урматтуу бир туугандар! Кудай насип этип, Ош ТВ телеканалынын майрамдык кечесине күбө болуп отурасыздар. Баарыңыздар дагы бир жолу куш келипсиздер. Чарчап калбадыңыздарбы? Кирип келе жаткан с новым годоңуздар менен. Жаңы жыл топ алдым, майрамдар, жаңы жылдар, в общем, окшошпой атат бара бара. Чоңойгонго, билбейм, киши болуп калганыма. Мурун о жаңы жыл майрам десе, бир айлап, 2 айлап өмүрү келбей коет эле жаңы жыл. Азыр жаңы жыл өтөт да. Бир акебиз дагы өмүрүндө жаңы жылда шампанский ичпеген экен. Ушу жаңы жыл күнү шампанский ичейинчи, бир мүйүз чыгат экен, элдин баары эле ичет, мен дагы бир ичейинчи шампанский деп сатып алып келип, өмүрүндө биринчи жолу ушул жашка келип шампанский ичем деп ниет кылып, холодильникке салып койгон экен. Беш алтыта баласы бар эми, катар төшөк салып берип койгон, 12ни эч ким күтпөйт, майда балдар эми уктайт 10до эле. Саат 11:30да акебиз туруп алып, шампанский эсине келип кетиптир, ичем деп балдарды аттап кетип атса, аялы башкача ойлоп атыптыр да, эже башкача ойлоп атыптыр: «Эй, эй, эй, жат, элиңди көрөйүн», — деп. Түшүнбөй келип кайра жатыптыр. Жарым саат жатып, дагы тамагы кургап кетип, балдарды аттап кетип атса: «Эй, эй, жат деп атам, эй, элиңди көрөйүн». Кайра келиптир, түшүнбөй дагы жатып, эмне кылсам ошо кылсын, тамагы кургап кетип, эмне болсо ошо болсун, балдарды аттап кетип атса: «Эй, эй, эй, барчы, кечке эле эйдей берет, шампанскийге кет». Бак, шампанскийге барып, холодильникти ачып ичем деп ача албай чайкап атса, пробкасы пах этип атып, пробкасы атып кетиптир да, пешенесине тийип, антарылып жыгылып түшкөн экен. Кичинекей баласы ар жактан чыгып алып: «Апа, бекер ламас дедиңиз, кара, пахана өзүн өзүн атып алды», — дейтмиш. Азыркы балдарга, о, сиз менен биз ойлогондой эмес да. Азыркы балдар токумун жеген балдар, азыркы балдар любой нерсени билет. Азыркы балдарчы, биринчи класстын балдарына англис тилден берген эжекеси кирип келиптир да: «Так, good evening, сабак баштайбыз», — дейтмиш. Good evening дегенди эле билет экен, калганы кыргызча согуп атат да. «Сабакты баштайбыз. Абдырайым, do you speak English?» — десе: «Sit down». Калмамат, do you speak English? Сен дагы sit down. Өлүп эле калган бүгүн, эч ким билбейт. Айтурган, do you speak English? Сен дагы sit down. О, мойнуңуз өлгүр, шок. Ар бир класста шок балдар болот го. О, шок, тур. Do you speak English?» — десе: «Oh yes», — дейтмиш. «Oh yes, мама Хоси Чанский Рокини and Spider-Man of Trimbus, Америка, Барак Обама, Russian президент Путин, Сирия, терроризм, Лекештейн», — десе, мугалими: «Эжеке, sit down», — деп коет да. Эжекесин отуруп кызып да кайра. «Ким эшектин мээсин жеген көк мээ болсо, сабакты билбеген ордунан турсун», — десе, эч ким турбайт да. «Дагы бир жолу айтам, ким сабакты билбеген көк мээ болсо, ордунан турсун деп атам», — десе, бирөө туруптур да. «О, сен билбейсиң сабакты, сен постоянно билбейсиң, ошон үчүн ордуңан турдуң», — десең: «Билем, эжеке, просто сиз жалгыз турасыз да, сизге шерик болуп турайын дедим эле да», — дейт. Ушул балдар дагы төрөш үчүн эжелерибиз, апаларыбыз роддомго барат, тобо кылдым. Илгери мен көзүм менен көргөм, энелерибиз, менин энем эки үчтүк кызын роддом эмес, үйдө эле төрөгөн да. Азыр эми роддомго барышат. О, 3 күн мурун барат, апарат. Төрөгүсү келбесе да, алигиндай уколун берет экен, төрөтө турган. Пайлап отурат экенсиң: «Чык, чык, чык». Бир аксакал роддомдо жүргөн, өткөн жылы болгон окуя. Роддомдо жүрөт, айнектерди карап, крышасы кетип: «Э, кемпир, кайсы айнекте эле, кемпир?» Э, чалсам албай атат, атанын досу. «Э, кемпир», — десе, энебиз дагы шустрый экен: «А, дагы келдиңби? Эмне, уулбу, кызбы? Кыжалат болбой кете бер, ичиме жел толуп калган экен, элиңди көрөйүн». Бир аксакалдар врачка келип: «Балам, сүйүнчү бер, 80 жашка чыкканда балалуу болдум». О, коңчу аксакал, эми уккан эмессиңби, эмне таң каласың? Элдин баары таң калат, 70 бай, 80 байларды уккан эмессиңби? Аксакал, мен ишенбей атам, мурун болушу мүмкүн, азыркы заманда болушу мүмкүн эмес. Сизге бир анекдот айтып берейинби, дейтмиш. Айтсаң айта бер, шашылыш жок. Бу мергенчи үйгө кириптир дагы, шашылып атып, мынтыгын алам деп, зонтигин алып чыгып кетип калыптыр да ата. Зонтикти алып токойго барып, алдынан аюу чыккан экен. Атам деп зонтикти басса, зонтик ачылып кетиптир да. Аюу өлүптүр бирок ата. Десе, кой, аныңы башка жактан бирөө ачса керек да десе, мен дагы ошону айткым келип атат да ата дейм. Бул жерде кудулдардын концертине келе турган элдер келип алыптыр го. Бул жерде ушу кудулдардын концертине улуу муундагылар көп келет да, чоң ата, чоң энелерибиз. Күйөөсү эшигин тебип келип эле айтып атат да: «Балдарды тургуз баардыгын, бүгүн айтпаган арманым, дартым бар, жаңы жылга 5 күн калды, бүгүн айтам. Ичип алганым дагы, ачыгын айтайын, эркекче эле айтайын, ичип келип сенден коркчу элем эми, ачыгын эле айтам. Беш балабыз бар, бешөө, төртөө окшош, эмнеге бешинчиси сапсары? Ушу ким баласы? Ой, сенин балаң да, мен эмне магазинден алып келип төрөдү дейсиңби? Сенин балаң. Ушуга ишенбейм, эмнеге төртөө окшош болот, бешинчиси сапсары болот? Ким бала? Сенин балаң. Элиңди көрөйүн, төгөзбачы, өлүп кетейин, сенин балаң». Арадан жылдар өткөн, аксакал болуп калган, эми төшөктө жатат. «Кемпир, недоступен болуп баштадым, а өлүп калат окшойм, а о наркы дүйнөдө да переживать этип жүрбөйүн, ушу сарыны айтып кой, кимдин баласы? Дагы эле унутпадыңбы? Элиңди көрөйүн, чал, сенин балаң, сарыбы? Сенин балаң, кыжалат болбой өлө бер, беймарал өлө бер, сенин балаң. Чал, эстегенде айтып коеюн, сарыбы? Сенин балаң, сары гана, сенин балаң, сары гана». Калган Алимбек экен, балдар экен да. Бир аксакалдын 11 баласы бар, жалаң уул бала эмиш да, арасында бир дагы кыз илешпептир. Тобо кылдым эми, кудай кут кылсын. 11 баласы күндө атасын алмак салмак желкесине көтөрүп жүрөт экен, жерге түшүрө койбой. Кошуналары суктанат экен да, балдарын чакырып алып: «Бергел, эй балам, жалгыз үчтүк баласың, түнкү саат 3тө туруп алып, тахажжуд намаз окуп тилеп алгам сени. Мына кошунабыздын 11 баласы бар, күндө атасын алмак салмак көтөрүп жүрөт желкеси, сен мени көтөрмөк турсуң, машинаңа да чыгарбайсың. Ушулардан сабак алсаң өлөсүң», — десе, «Болду, азыр ата, сабак алам», — деп эшикке чыгып, кошунанын балдарын чакырыптыр да: «Барыңар, беркегиле, бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз, 10, 11-иңни атаң көтөрүп жүрөбү? Инип әлиппи, силердин атаңар чоң эле кишини көтөрүп жүрөсүңөр, таштап койгула, өзү бассын», — десе, чоңураак бирөөсү: «Ака, жан кудай деп жерге таштап коет элем атабызды, атабыз жерге таштасак эле көбөйүп кетип атабыз да», — дейтмиш. Ушулар бар, көбөйөбүз да. «Эки кызыңан кабар алып кел», — дейтмиш чалына. Энебиз айтып атат: «О, турмушка чыкканына бир ай болду, кантип жашап атышат экен, Батма Зурадан кабар алып кел». Эгиз кызын бир күндө берген экен да эми турмушка. Атабыз чоң кызынын үйүнө келиптир. Батманын үйүнө келсе, анысы жакшынакай тосуп алыптыр: «Келиң, ата, ушул иштеп атабыз, бир ай болду эрге тийгениме, билесиз, жаңылык, 1 гектарга буудай ээп койдук эле, бактыбызга күн ысык турса, буудайыбыз кургап, жок, бактыбызга бир жума жамгыр жааса жакшы болот эле, себеби буудай өнүгүп өсөт да, ата, дубаңызды берип кетиң», — десе, «Оомин, буудай ээпсиңер, бактыңарга бир жума жамгыр жаасын, буудай өнүгүп өссүн, Аллаху акбар». Зуранын үйүнө келсе, анысы дагы: «Ата, жаңылык, ушу бир неме гектарга неме кыш куюп койдук, бактыбызга бир жума күн ысык турса, кыштарыбыз кургап, үйүбүздү бүтүрүп алат элек, батаңызды берип коюң», — десе, эмне кылышын билбей: «Оомин, бактыңарга бир жума күн ысык турсун, кыштарыңар кургап, үйүңдү бүтүрүп алып, Аллаху акбар». Үйүнө келсе, энебиздин настроениясы жок. «Батма кандай экен, Зура кандай экен?» «Жамгыр жааса Батма, жамгыр жаабаса Зура энесин көрдү», — дейтмиш. Кемпир, өлүп калат окшойм, постоянно өлүп айтасың, сөзүңө туруп же өлбөдүң, элиңди көрөйүн. О, мен өлгөндөн кийин касапчы Алимбекке тийип алгыны, эт жейсиң, май жейсиң, анча мынча калтагам жейсиң. Кимге дейсиң? Касапчы Алимбек. Эртерээк айтып койсоң өлөсүң. Мен Орозбекке тием деп сөз берип коюп элиңди. Тамашакөй чоң ата, чоң энелер да бар да. Мен буларды эми айтып атканым себеби, бүгүнкү залда, концертте улуу муундагылар көп экен, ошол себептен чоң ата, чоң энелерибизди дагы эскере кеттим. Эми келе албай калган чоң ата, чоң энелерибиздин урматына азыркы кол чабууларды арнап коелу. Рахмат. Биякта эми кыскартпасам болбойт, себеп дегенде 741 артист жүрөт биякта, арасында аферисттер дагы жүрөт, ошого силерден дагы көппүз биякта, бири бирибизди тааныбайбыз, ошого кезекте көп турат. Кезек берейин, араңыздарда өзгөндүктөр барбы? 50% экен да. Өзгөндүк кыз деген бир ырды ырдадым эле, Расул Маматкуловдун ыры, ошону ырдап берейин, эптеп чыдап отуруп бересиздер. Чыдабагандар менин жаныма келиңиздер, кошо комплект ырдайбыз. Маэстро болсун. Кол чапканча же болсо балдарды жөнөтүрүңүздөр менин жаныма, балдарды. Жөнөтүң кызыбызды. Жөнөтүң, жөнөтүң. А балдарды жөнөтүрүңүздөр. Өзгөн жака бир келип кетдиң, сулуу. Өзгө эмеси сөзүң күтөм дедиң, сулуу. Өзгөн жака бир келип кетдиң, сулуу. Өзгө эмеси сөзүң күтөм дедиң, сулуу. Ой, ай, өзгөндүк кыз, өзгөчө сүз, өзгөндүк кыз, жүрөгүмдү өрттөдүңүз. Өзгөндүк кыз, өзгөчө сүз, өзгөндүк кыз, жүрөгүмдү өрттөдүңүз. Өрттөдүңүз, ай, өрттөдүңүз. Майда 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 өрүнгөн чачтарыңдан, чиек тартып осмо койгон каштарыңдан, майда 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 өрүнгөн чачтарыңдан, чиек тартып осмо койгон каштарыңдан. Эй, ой, ай, өзгөндүк кыз, өзгөчө сүз, өзгөндүк кыз, жүрөгүмдү өрттөдүңүз. Өзгөндүк кыз, өзгөчө сүз, өзгөндүк кыз, жүрөгүмдү өрттөдүңүз. Өрттөдүңүз, ай, өрттөдүңүз. Кол чабып отурбайлыбы? Ама бийдин энесин окутуп коет экен да ама. Өзгөн күрүч ашың дамдап келем дедиң, өзгөн суусу көк чайынан кое келдиң. Өзгөн күрүч ашың дамдап келем дедиң, өзгөн суусу көк чайынан кое келдиң. Эй, ой, ай, өзгөндүк кыз, өзгөчө сүз, өзгөндүк кыз, жүрөгүмдү өрттөдүңүз. Өзгөндүк кыз, өзгөчө сүз, өзгөндүк кыз, жүрөгүмдү өрттөдүңүз. Өрттөдүңүз, ай, өрттөдүңүз. Рахмат. Берке, берке, берке. Колуңду бир кармап коеюн. Рахмат, кызым. Сен бара бер, берке, берке, бер, сен берке, берке. Сен бара бер, кызым, рахмат. Ама эркек экенсиң, мына балачы. Сен бияктагыларды неудобно кылып бердиң, ама бийлеп жүргөндөрдүчү. Сага уже клиент табылды, ужечи. Үйлөнгөнүңдө чакырам, мен келем, колду бер. Үйлөндүңбү? Жок. Аяш барбы? Жок. Үйлөнгөнүңдө чакыр, бекер келем, жеп ичкени менен расчет болот. Кол чаап коесуздар, баласыздар, рахмат. Кешиңиздер көңүлдүү боласыз, рахмат. Канат Шанаев.